Ассаламу алейкум, кандайсыңар, туугандар? Мына биздин 6-километр магазин экинчи этажында кийим кече, мындай буюмдар ачылыптыр. Мен азыр атайын кирип, видеого тартып атам, баарыңар кабарга салып коеюн деген, туугандарым. Шаарга барып издеп отурбай, өзүнүн айылга эле ачылып калыптыр. Мына сумканын түрлөрү бар экен. Мектепке, женский, мужской, баары жагы бар экен. Бул носкилер, булар ич кийимдер аялдар үчүн. А могу жерде чачык пачык, футболка футболка, шаардагылардын баарын алып келип коюптур. А бул жагы бут кийимдер экен кыздарга, бул жагы эркек балдарга кроссовки, туфлилер аралаш. И мындай пижамаларды коюптур. Кыскасы, азыр мен бир катар видео тартып таштап коем, туугандар. Келип өзүнүн магазинден соода алсаңар боло турган болуп калыптыр. Мына мектепке ленталарды коюптур. Могу детский кийимдер экен. Мен көп сүйлөп эле, бир катар видео тартып коеюн атайын өзүнүн айылдын адамдары үчүн. Мондай бир кийип көрүң. Бул жагы бут кийимдер экен. Бул жагында жилеттер, көйнөктөр экен. Бул да көйнөктөр, специфика шымдар бар экен. Бул жагында футболкалар бар экен. Бул спортивный кийимдер, футболкалар. Мен атайын рекламалаган магазин. Колхоздогулар, өзүнүн айланасындагылар шаарга барып отуруп, ушул жерге келип бир сыйра көрүп кетсеңер болот экен. Мына жакшы футболкалар келиптир. Мен да кечээ элден угуп, ачылганын көрүп, мына бүгүн келип атайын өзүм текшерип атам. Мындай сонун шымдар келиптир. Могу шымдар, классикалар бар экен, джинсылар бар экен. Бул жогорусу футболкалар экен. Бул жакта школьный кийимдер экен. Еще бул жакта простыня, андай мындай наличка салочкалар, ич кийимдер. Кыскасы, көп эле биздин өзүбүзгө керектүү нерселердин баардыгы бар экен. Келип 6-километрдеги магазиндин экинчи этажына чыгып көрсөңөр болот, туугандар.